Извращенец, эмне кылып атасың? Мен сүйлөндүмбү? Сүйлөнгөн ерунда деп кой. Сен эртеден бери паранын колун өпкүлөп атпайсыңбы? Койчу. Эй, айдайын колу случайно тамеки жыттанбайбы? Жок, эй. Эй, жанатан бери сен айды алып берем, күндү алып берем деп эле атасың. Андан көрө жүрүшүм экөөбүзгө нормальный питание алып берчи. Ошо да. Жок, жөн эчтеке окшошпой калды. Тааныштырбайсыңбы айдайың менен? Кайсы айдай? Жыйнаттырып, кичине тамак самак жасатып. Кайра. Колуп эле оюңардан чыгарып жүрөсүңөрбү, э? Кайерин деп аттың, эркекче эле айтчы. Иә. Жөнөрчү. Жаман жаркырайсың го, э. Жана эле эмне деп атты эле? Айдай деп болду эле. Бирок нормальный. Эруландын коңуругуна караганда бул стойкий эле экен. Э, жигиттер, жүрбөйсүңөрбү? Жыйнап салбайлыкпы? Аз, брат, 5 мүнөт күтүп тур, э, жарым саатта барып калабыз. Болду эле. Барайбы, барайбы, азыр барабыз. Бирок бул жумушка кирген жаман өзгөрдү да, э. Аа. Мындай уверенность пайда болуп, өзүнө кыз сүйүп, акча көтөрүп. Өткөндө эле Шумадан карызга акча сурап атпады элең, эмне болду? Өзгөрбөй эле, ошондой эле болуп турам. Сен тээ кызды сүйүп калган окшойсуң, э? Жок, ай, кантип? Эй, Эй, могу сүйүп калыптыр, карачы, көздөрүндө айтып атат. Көздөрүнө карабайсың. Э, жигиттер, сүйүп пүйүңөрдү токтотуп калчы. Болбойсуңарбы эми, эртерээк жыйнап салбайлык баарыбыз чогуу эле, жүргүлө. Брат, пожалуйста, 5 мүнөт күтүп турчу, барабыз азыр. Просто Максты үйлөндүрүп алалычы, катын алып берип. Э? Кичине чыдап кой. Азыр үйгө да кичине кудалар келмек. Жок, эй, мындай эле деп атпаймынбы. Кечээ, короче, жумуштан эме болду да, посылка жеткириш керек болду бир адрескечи. Мен барсам, эски бир тааныш кыз чыгып калды. Айдай дегенчи. Ошо анан посылканы берип кетип калдым. Эмне, шарт этип общение кармадыңбы? Жок, эй. Сен эмне, лохсуңбу? Аме, кечирип кой, мен сенин атыңды айтып алдым да. Тамаша болуп атпайбы, эй, бирок кыздар менен кантип сүйлөшүш керекти, кантип общение кылыш керекти үйрөтөт окшойм экөөң, э? Чё-то торчок болуп баратасың бүгүнкү күндө. Мындай кыл да. Эми алса явно эле жагат да. Туурабы? Жакпаса түшүңө көрмөк беле. Мындай кыласың. Ал окуган жерин билип аласың. Барасың, университеттин астында күтүп турасың. Өзүңдү акылдуураак көрсөтүп, сабактарына жардам берип, может быть. Анан эч жо мага деле алып келсең, мен деле жардам берип турам. Ой, жок, эй, вообще дешевый варианттарды айтып атасың да. Короче, экөөбүз барабыз. Под музыкант мындай. Тү-рү-рү деп кетип атат. Сен ар жакта күтүп турасың. Кыз келатканда акырын алдынан тосуп алам да, чоң кыз тааныш болбайлыбы деп жинине тийип, болушунча таскасын чыгарам. Анан сен мага чыгасың да, кыска болушмуш болуп туруп акырын мени сабап коесуң. Болду, сени сүйүп калат. Сен таяк жеп коесуңбу менден? Анда мындай кылбайлыбы? Макс экөөбүз сабабайлыбы сени мындай? Кичине реалистичныйраак болот да, экөөбүз сабасачы. Анан эчтеке эмес, жигит. Ал, короче, алыс жолуккан мас келген соң ага бүгүн туулган күнүнө чакырып койду. Койчу. Ооба. Э, жигиттер, силер турасыңарбы же жокпу? Эмне, тазалык мага эле керекпи? Сен досуң кайра кайра келип мага тазалык сектору боло бербечи. Бара бер, брат, азыр барып калабыз. Барасың. Тазалык керек баарыбызга эле. Сен эмне, брат, залды жыйнай бер да. А биз ичип бүткөндөн кийин кухняны да жыйнап коесуң. Ушинтип эле алдап кетирбесек ата. Ооба. Курат, мен тайнемдей болдум. Кайра кайра. Баарына белек. Салтуу жаңы жылдык Остор акциясы. Vivo смартфонун сатып алуу менен белек алууга кепилденген мүмкүнчүлүккө ээ бол. Телевизор, Яндекс станция, рюкзак, свитшот, пауэрбанк, кулакчындар. Ал турга жапжаңы Vivo смартфону. Жаңы жылга белек алууга жетишип кал. Баарына белек, баарына сонун маанай. Остор. Э, анан мага акча берип турчу сен. Акча жок да менде. Сен аны эмне кыласың? Азыр эмне кийип барасың? Ошону ойлонбойсуңбу? Жок, акча деле керек да эми. Эметип деген. Что-то нашел, что-то потерять. В этой жизни главное себя не потерять. Де такой? Э, Фара, сен берип турам деп атпадың беле, кийин берип турам. Берип турайын. Эми үйдөн өзүң каалаганыңды алып кие бер. Билесиң меники. Э, булар болбойт, брат. Өзүңө кара, доке. Менден үмүттөнбөй эле кой. Мен негизи эле бирөө менен кийим алышып беришип тийишпейм да, билесиң да. Тем более азыр химчистка өтө кымбат. Анын үстүнө бирөө менен кийим алмашсам эле, дене башым биттей кычышып баштайт да. Эй, Шума, анда сен эле берет экенсиң жаңы костюмду. Өзүм деле кие элекмин алгандан бери. Эй, Фара. Оу. Короче, сен Шумачы жаңы кухняда отурганда. Берем ой, берем. Эй, костюм өлдү, эй, жигиттер. Эй, мощный вообще, шикарный болду. Эми буга бир бут кийим табыш го. Мен ботустардым байка да. Бул булар болбой калат го, Фара, могу костюм кантип болсун бул? Билбейм, өзүңө караганда болот. Меники булар эле. Бут кийимдин химчисткасы тем более кымбат азырчы. Бут кийим жөн эле койчу. Эй, Фара, короче, могу Шумачы, сен жөнүнчү, кечээ жөнүнчү. Алчы, алчы. Алып келем азыр. А ушинтпейсиң жана. От души, Шума. Эй, бул батпайт турбайбы? Ёлки-палки. Эй, бул жарабай калды, Фара. Все, давайте, жигиттер. Кеттим, э? Эй, Макс, кайда сен? Кое туруң, аларды кичине кармашып жардамдашып койбойсуңбу бизге? Мен тууган көрүнбөдүм. Оюң кичине кое туруң, аларды карачы, кармашып көтөрүшүп кой, аларды карачы, тетиң чаңдарын эми тазалап жыйнап салып. Жылдырып атасыңбы сен? Ооба. Бүгүн жылдырганга болбойт булар. Эмнеге болбойт? Үйдүн ээси бар, билесиңби? Бирок алар жөндөн жылдырганга болбойт, ал любой момент келип калышы мүмкүн. Үйдүн ээси? Ооба, үйдүн ээси бар да. Жөнүндө чаңдар сүртүп коюшайык, алар келсең кечээ кыйнайт. Мен көрдүм, артта сүрөттү. Кайта карап да турат ушу. Жылдырмай кой. Эмне ызы-чуу, эмне ызы-чуу? Ызы-чуу. Каякта иштейсиң? 4 этаж, 39да. Мен алдыңарда жашайм. Тынчыраак болбойсуңарбы? Уялбайсыңарбы? Күнү ызы-чуу. Кыздарды алып келип алып, акала окулап отурасыңар. Кыздарды алып келген жокпуз биз. Эртең менен мен укпадымбы? Ал кыздар эмес, ал мен да. Эме эртең менен Фара экөөбүз займаться этебиз просто. Бизге кыздардын деле кереги жок, кандай балдардан эмеспиз. Ушундан бери кыздар менен сүйлөшпөйсүңбү? Мал жийип коет го, кетчи. Эмнең турбай? Бергел дейм, ау. Алло, гараж. Кел дегенде келбейиңби, укпайсыңбы? Жаман керсегенсиң го, а? Каяктан келдиң? Э? Сага сүйлөп атабыз биз. Эмне, дүлөйсүңбү? Алло. Салам, жалпы YouTube каналыбыздын көрөрмандары, эгер сиздерге биздин Курьер сериалыбыз чындап жагып жаткан болсо, лайк басабыз, комментарийге өзүбүздүн ой пикирибизди калтырабыз. Эң башкысы каналга катталганды унутпайбыз. Эгер сериалыбыздын экинчи бөлүгү 10 000 лайк чогулта турган болсо, сериалыбыздын үчүнчү бөлүгүн дароо чыгармакчыбыз.